Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер. Биз тема берилгенден кийин кайта байланышта алуунун дагы бир жолун үйрөнсөк болот экен. Кадимки эле телефондон Play Market'ten Forms App дегенде жүктөп аласыз. Мынакей мына жерде турат. Ногул болуп эсептелинет. Ушул жерден мына биз жүктөп алгандан кийин телефонго кантип жөнөтөбүз суроолорду. Мисалы, муну баса турган болсок, бул жерде бизге кайсы күнү катталганыбыз жөнүндө маалымат берет экен. Ал эми бул маалыматты бассак, мынакей бизге мен түзгөн суроолорум бул. Физика боюнча 7 класска түзүлгөн суроолор, санарып мугалим боюнча түзүлгөн суроолор. Эми биз кантип бул суроого баштайбыз. Мынакей бу жерде плюс белгине бассаңыздар, бизге create blank form, же болбосо бул форманын жаңы бланкасын көрсөтүп берет. Мынакей сиздер бул жерден түрлүү бланканы алсаңыздар болот. Мен сиздерге кыскача эле көрсөтүп берейин. Бул жерден мынакей 4 суроону алып көрөйүн. Ичинен бирөөнү тандайсыздар дагы. Мынакей бул жерде англисче тамганы өчүрүп аласыздар да. Бул титульный лист жазасыздар эмне жөнүндө. Мисалы, физика жөнүндө болсо, физика деп ар бириңиздер өзүңүздөргө ылайыктуу теманы же предметти тандап жазып алсаңыздар болот. Кийинки бөлүккө бул логикалык сурообу, же тесттик суроолорбу, же жөн эле сурамжылообу, муну жазсаңыздар болот. Сурамжылоо эмес, тест деп көрсөтөйүн сиздерге. Тест же болбосо сурамжылоо деп жазсаңыздар да болот. Бул кайсы темадан түзсөңүздөр, ошол темадан алып кетсеңиздер болот. Эми мен бул жерге сиздерге үлгү катары эле көрсөтүп берейин. Мисалы, физика деп коеюн. Сизге кайсы бөлүмү түшүнүксүз болуп жатат? Түшүнүксүз деп суроо коелу дагы. Мына бул жерге мисалы темасынын сабак өтүлгөн болсо, ошонун темасы деп берейин. Экинчи бөлүккө формуласы дейли. Үчүнчү бөлүгүнө мен маселе чыгаруусу деп берсем болот. Маселе чыгаруу бөлүмү дейли. Мына кийинкиге өтүш үчүн сиздер плюс белгине басасыздар. Мынакей бул жерге кайсы теманы жазсаңыздар, ошол темадан, мисалы, мен эмне деп жазсам, физика темасы берилгенден кийин тема түшүнүктүү болдубу дейин. Мына бул жерге жазасыздар. Же окуучу ооба деп жооп берет, же болбосо жок деп жазса да болот. Биз кийинкисине өтөлү. Мынакей 3-чү суроого эгер теманын кайсы бөлүмү түшүнүксүз болуп жатса, бул жерге биз комментарий деп коеюн. Ой бөлүшүү дейин. Бөлүшүү. Эгер кайсы темадан түшүнүксүз болуп жатса, мынакей бул жерине окуучу өзүнүн жоопторун жазат. Эми акыркы бөлүм ой пикир дейин. Же болбосо ушул тема боюнча окуучунун суроосу болсо болот деп жөнөтсөк болот. Мынакей муну эми биз кантип эме кылабыз кайра. Бул жерден биз муногу бөлүгүн баса турган болсок, биз бул жерде ар кандай тандоо жүргүзсөк болот экен. Мынакей бизге көрсөтүп берип атат. Мынакей старт тестти баштайт. Мынакей сиз көрүп аласыз кандай кылып
жазат деп бул жерге бизге көрсөтүп берди суроолорду. Андан кийин бул бөлүккө кире турган болсоңуздар, сиздерге дизайн көрсөтүп берет. Мына кайсы бөлүмдү мен тандаган бөлүм бул мынакей. Бул жерден сиздер ар кайсы дизайнга түшүрүп алсаңыздар дагы болот. Эми биз кантип кетиребиз? Мына түзүлгөн тестти бул жердеги самайлотчу турат. Мына ушуну басып, бул жерге старт, кайсы темада жаздыңыз, ошону бул жерге сактап алсаңыз болот. Мисалы, меники физика деп жазайын дагы. Эми муну кантип кетиребиз? Мынке буларды белгилеп алсак болот. Суммасы деген ошо канча окуучу жооп берип атат, сиз бул жактан көрүп турасыз. Эми кетиргенде мынакей кимге кетиресиз? Муну бассаңыз сизге копия болот. Бул жерден электрондук поштага, WhatsApp'ка, Facebook'ка жана ар кайсы бөлүмдөргө кетирсеңиз болот. Мисалы, WhatsApp'ка кетирели деп бассам, отправить кыласыз. Кимге, кайсы окуучуга, мисалы 10-Б класска кетире турган болсоңуз, муну басасыз дагы. Мен сиздерге группага эле жөнөтүп койсоңуздар да болот. Мынакей бул жерде мынтип жөнөтүп коесуздар. Кайра муну көрүү үчүн сиздер сыртка чыгасыздар дагы. Бул жерде мынакей. Бул жерден копия басылып калып атат. Бул жерде мисалы келген жоопторду кайрадан өзүнө кирип, сиздер жазылган тест боюнча маалыматты көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бул дагы биздин сурамжылоонун, же болбосо кайтарым байланыштын дагы бир жолу деп айта алсам болот. Сиздер ар кайсы программада сурамжылоону, же болбосо ар кайсы багыттагы тесттерди сурасаңыздар болот. Бир эле ошол жерге тест эле түзбөстөн ата-энелердин аты жөнүн, же болбосо телефон номери, электрондук поштасы, кыскасы мунун ичине кирсеңиздер, баардык суроолорду таба аласыздар. Бир эле 4 суроо эмес, ал жерде 9 суроодогу дагы бар. Кошумча дагы суроо кошсоңуз болот, жана сурамжылоо жүргүзсөңүздөр да болот. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик каалайм.